Ошында бияқта главнайчы ажданыды жайында эле. Анан акырындан көтөрүп туруш керек. Балык уулоо сүйүүчүлөрү эртең мененки саат 9:00 тарта балык кармоого киришишти. Тынчтыкты сактоо үчүнбү же балыктарды чоочутуп албайын дештиби айтор акырын кыймылдап жатканын байкап турдук. Анткени сынактын жеңүүчүсү болуу максаты ар биринде эле бар болчу. Алар спорттун бул түрү менен көп жылдардан бери алектенип келишет. Бир гана Кыргызстанда эмес, башка өлкөлөрдө өткөн мелдештерге дагы барышкан. Бул ирет дагы жарышка кеминде 30 ашык балыкчы катышты. Бүгүн ночи Обласы боюнча соревнование болуп аткан экен. Ошону көрүп анан кызыгып келди элек. Азыр өзүбүз мына палатка тигип өзүбүз балык кармап атабыз. Жылына эле келебиз, эс алып бала чака менен да келебиз, өзүбүз да келебиз. Күндүз да келип кетебиз бир күндүк жол болсо түрөгөн күндөр болот. Кээ бир балыкчылар бул жарышка өзгөчө даярдык менен келишкен. Алар эки топко бөлүнүштү. Мелдештин башкы максаты шаардыктарды сергек жашоого үндөө болуп саналат. Салтка айланган иш-чара жыл сайын уюштурулуп келет. Бүгүнкү күнгө карабастан, аба ырайына карабастан өзүңүздөр көрүп атасыңар, балыкчылар көп келишти. Абдан кызыктуу соревнование болот. Жыйынтыгы аз эле калды, эми кичине 10-15 мүнөттөн кийин судья өзүнүн жыйынтыгы бүттү дейт. Ошого байланыштуу анан ар кандай категория боюнча ким утуп алды деп ошонун жыйынтыгын жыйынтыктайбыз. Мындай иш-чара бир учурда Чүй облусунун Сокулук, Ысык Ата жана Ала Мүдүн райондорунда өттү. Ну, значит, в нашем обществе. Бул күндү биздин коомдук мүчөлөрү көпкө күттүк. Балык уулоо биздин хоббибиз. Күндүн суугуна карабай өзүнчө башка дүйнөдө жүргөндөй болобуз. Оюбузду топтоого, пландарды түзүүгө жакшы мүмкүнчүлүк десем жаңылышпайм. Быйыл дагы иш-чараны Чүй жана Бишкек боюнча 3 жерде уюштурдук. Муз биз каалагандай калыңдыкта болду. Азыркы калыңдыгы 40 см. Балык чарба департаменти дарыядагы Осмон жана Форель балыктарын кармоого уруксат берилген. Иш-чаранын соңунда жеңүүчүлөр кармаган балыктардын санына жараша аныкталды. Жеңүүчүлөргө сыйлыктар тапшырылды. Эртең мененки башталган иш-чара түшкө жакын аяктады. Чулпон Бешилен кызы Айжан Аманова, Улукбек Сулайманов, Нью-ТВ.